Ассалому алейкум, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Сиздерге өтө сонун бир жаңылык. Метро Текстильщиктин бешинчи выходунан чыкканыңыздарда бул жерде «Росник» деп жазылып турат, мына көрөсүздөр. Ушул жерде өзүбүздүн мекендештер тарабынан «Кадам Премиум» деген өтө сонун кийим дүкөнү ачылды. Бул жерден 10 рубльге футболкаларды алсаңыздар болот жана ошондой эле ар бир келген клиентке суулар бекер берилет. Толук маалыматты мен азыр ишкерге кылып берейин. Бул жерде төрт мамлекеттин кийимин тапсаңыздар болот. Ушул жерге келгенде да 30 метр эле, бешинчи выходдон чыгып эле 30 метр басасыздар, ушул эшиктен киресиздер. Бул жердин иштөө убактылары эртең мененки 10дон кечки 10го чейин дем алышсыз иштейт. Мына киргениңиздерде «Кадам Премиум, мужская одежда, обувь» деп жазып койгон. Ушул жерге киребиз. Азыр мына толук маалыматты да иним экөөбүз берели. Ассалому алейкум. Келиңиздер. Ден соолук жакшыбы? Жакшы. Ачылдыңар буюрса. Ачылдык. Буюрса, 5-май күнү магазиндин открытиясы болот. Ошондо баарын келип көрсөңүздөр болот. Бизде бул футболкалар азыркы учурда 10 рубльдан. Анан шашпай дагы кандай экенин айтып беребиз. Бул жактан джинсылардан баштасак, джинсылар ар кайсы бренддегилер бар. Зара фирмаларынан, американо, банановый стилдегилер, бүт баардык стилдегилерден бар. Ошолордон көрсөңүздөр болот. Спортивный ветровкалар дагы бар, мондой Адидас болгон, жанагы арт жактарынан дагы көрсөңүздөр болот. Размерлери бар? Размерлери, бүт баардык размерлери бар. Пока жаңыдан ачылып атабыз, бүт баардык размерлерин Мына мен баарын кийип тапсаңыздар тургандар болот. азыр мода болуп атат. Ооба, сиз кийип тургандар могул азыр этно деп коет. Кыргызстанда могул негизи эле Москвада баардык магазиндерде ушул кийимдер мода болуп атат. Мода Булардын болуп. футболкаларынан бери да бар. Мына Баарын мен да кийип турган көрсөтөбүз. футболкалар, мекендештер. Футболкаларынан могул этно болгон футболкалар, буларын да көрсөңүздөр болот. Андан дальше мондой рубашкаларыбыз бар, ошол Булар этно. мода болуп атат, Булар дагы мода ошол. Дагы аз мода болуп атат. Ар кайсы расцветкаларында, түрдүү түстөрү. Мындай. Баарын келип Азыр баардыгы мода болуп, жарашыктуу болуп атат баардыгына. кийип көрсөңүздөр болот. Негизи эле азыркы учурда ошол этно деген стиль аябай мода болуп атат. Келип биздин магазинден дагы этнонун эң мындай качественный мондой болгон ветровкаларынан, актарынан, караларынан, бүт баарынан кийип көрсөңүздөр болот. Рубашкалар могу ичинде мындай этно футболкалар менен, калпактары менен, ошого жараштуу джинсыларды, полукаська шымдарды да тапсаңыздар болот. Ошондой эле бизде мондой жаңыдан мындай болгон двойка костюмдар бар асты үстү менен. Буларды келип көрсөңүздөр болот. Бул жакта көп размерлери, то есть расцветкалар бар: ак, кара, күрөң, дагы башка түстөрүнөн да көрсөңүздөр болот. Анан спортивный кийинген балдар үчүн биз обязательно мындай Линингден болгон двойкалар да заказ кылып койгонбуз. Булардын да баардык расцветкалары, размерлери бар. Баарын келип кийип көрсө болот. Баалары дагы чөнтөккө ылайыктуу, шүгүр. Бул кийимдер? Бут кийимдер бул жакта эми көп модельдегилер бар. Ар бирин айтып отурбайын, кыска кыска айтайын. Найктан бар, могу Лакостеден бар, полукаська кийинген балдарга, мондой ак таза кийген балдарга мондой ак түстөрүнөн бар. Анан кийин Асикстардан көп расцветкалар, негизи эле көп, бүт баардык размерлери бар. Биз пока жаңыдан ачылып атабыз, баардыгы бар, келип кийип көрсөңүздөр болот. Заметный болгон бул Изилерден бар, Изилерден дагы кийсеңиздер болот. Бул жактагы кроссовкаларды мондой эле бир сыйра тартып койсоңуз болот да. Дальше бул жагы уже биздин өзүбүз, могул жер жалаң этнолор, өзүбүздүн ошо Кыргызстандан азыркы учурдагы эң мода болуп аткандар, мондой эмблемалар менен, сүрөттөрү менен келип көрсөңүздөр болот. Мындай арт жактарында мондой жазуулар менен. Дагы сиздерге Итальянский деп калдыңыз. Итальянский болгон стилдер мондой ботниктерден бар. Негизи ар кайсы түстөрдө, Гуччи, Босс, дагы башка стилдерден бүт баардыгы бар. Монтип келип көрсөңүздөр болот. Негизи полукаськага аябай жакшы, астында полукаська шымдар менен кийип жүргөн, типа могул стилдерге мондойлордочу. Анан могулордун баарын ысык дегендер үчүн биз мондой холодок варианттагыларынан дагы заказ кылганбыз. Холодок варианттан булар уже как этно сыяктуу кетет. Даже этнолордуку дагы бар, көрсөңүздөр болот. Таза кийимдер экен. Таза кийимдер. Булардын баардыгы ошол размерлери бар. Чоң кишилерге дагы, жаш, бою кичинекей болгондорго дагы бүт баардыгынан Анан размерлер башында таап айтып беребиз. өттүк эле, ушу келген ар бир клиентке суу бекер деди. Суу бекер. Бул сууну алыш үчүн эмне кылыш керек? Биздин Ошону айта Инстаграм аккаунтубузга кирген видеолорду өздөрүнүн сторисине салып коет. Ошону салып коюп, ошо болду, келип ошону алып Суу кетсе бекер болот. берилет. Суу бекер берилет. Анан этно кепкалар да бар да, мен кийип Этно тургандай. кепкалар, сиз кийип турган кепкалар дагы бар. Андан дагы башка бул жакта расцветкалар бар. Булар пока эми. Биз азыркы магазиндин ачылышына заказ кылып жетишкендерибиз. Дагы буюрса, булардын расцветкалары дагы башка көп түстөрүнөн келет. Ошол негизи магазинге келип, бүт баарын көрсөңүздөр болот. Спортивный шымдар дагы бар экен, а? Классика, полуклассика кийимдер, еще жилеттер бар. Жилеттер бар экен. Ооба, жилеттер дагы түрдүү. Анан башында айткандай, костюмду двойка кие албайм дегендер үчүн мондой болгон рубашкалар да бар. Ошонун жалгыз өзү эле болгон, асты жок, бул өзү. Муну өзүн дагы ошентип кийип алса болот. Мындайлар дагы мода болуп атат азыр. Ушул түстөгү мондай разный болгондор дагы мода болуп атат. Футболканын бир 200дөй түрү бар экен. Ооба, 200, 200дөн ашык түрлөрү бар. Ашык түрлөрү бар экен. Джинсылар. Кеңири экен мындай тандоо. Бул дагы этно футболкалар. Бул жакта дагы этно футболкалар көрсөңүздөр болот. Мондой негизи расцветкалар аябай эле көп, размерлери дагы жетиштүү. Эми биякта кепкалар. Бул жакта дагы кепкалар. Сумкалар. Залга барам деген балдар үчүн дагы мондой атайын ошо спортивный сумкаларды заказ кылганбыз, чоң чоң. Анан футболкага бир токтолсок, башында айтып, футболкалар башында айтып кеткендей. Кээ бир айтып келип калышы мүмкүн да, мен беш футболка алайын дедим эле. Ошо ар бирине бирден эле берилет да эми, а? Ооба. Беш алты алып кете албайт. Ар бирине бирден берилет. Ошону бир толук айтып койсоң болот. Сиз биздин магазинге келип, кандай кийим алсаңыз, бут кийим аласызбы, футболка аласызбы, башка эмне алсаңыз деле, алардын баарына ушул футболкалар сиздерге белек катары 10 рубльдан эми, ну, белек болуп калат сиздерге, ушундай болот. Шарты ушундай экен, мекендештер, көрдүңүздөр. Кандайдыр бир соода кылсаңыздар, футболкалар белекке берилет экен, мындайча 10 рубльге. Андан сырткары баягы суун дагы айтты, нейтральный суун дагы. Ушул каналдын Инстаграм баракчасын биз эмнеге коюп коебуз. Инстаграм баракчасына биз катталып, историябызга койсоңуздар, суу бекер берилет экен. Ал суу дагы 100, 120 рубль турат негизи магазин, дүкөндөрдө. А футболкалар дагы бир 900, 800 турат. Ушул футболкалар сиздерге акысыз берилет экен. Ушул жерде кандайдыр бир соода кылган болсоңуздар, ушул белекке кошулуп берилет экен. Анан бул магазин жаңы ачылыптыр, анда скидка болбойт деп эч ким ойлобосун. Биз 5-май күнү ачылабыз, бүт баардык кийимдерге скидка болот. Арзандатып болот. Арзандатылар. Ал сыр болуп турсун азыр. Ал сыр болуп турсун, канчадан экени сыр болуп турсун, бирок болот сөзсүз. Мына, урматтуу мекендештер, толук маалымат алып бергенге аракет кылдык. Бул жер, дагы бир жолу кайтара өтөлү, метро Текстильщики бешинчи выходуна чыкканда 30 метр эле келесиздер. «Кадам Премиум» деп жазылып турат. Анан иштөө убактылары эртең мененки 10дон кечки 10го чейин дем алыссыз иштейт. Дагы толук маалыматты мен Инстаграм баракчасын да, телефон номерлер, адрестерин коюп койдум. Ошол жактан дагы толук маалымат алсаңыздар болот. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз жакын арада Казакстанга кирип чыгууну ниет кылып жатсаңыз, сизге тажрыйбалуу дасыккан айдоочу Бакыт мырзаны сунуштайбыз. Биздин Альфард заманбап унааларыбыз сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолдо сиздер үчүн ыңгайлуу жана кенен. Алдын ала документти кара тизмеден текшеребиз, мөөнөтү өтүп кеткен документтерге жардам беребиз. Без пересадкасыз өзүбүз түз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек: метро Проспект Мира, 39А. Толук маалыматты бул номерден алыңыздар: +7 977 852 00 81.